Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, улуу Аллах Тааланын улуу аты менен баштайбыз. Караңыздар, башкаларга ибрат боло алган акыреттик бейиштик достор, кыямат күнү издешкен достор, бири бирин бейишке жетелеген достор, жакшылыкка чакырган достор, жамандыктан кайтарган достор, адамдар суктана турган, адамдарды суктанта турган достор, ошол Кош Төбө айылынын 82-жылкы эр азаматтары, Аллах Таалам ыраазы болсун, чоңдорго дагы, жаштарга дагы ибрат болуп, үлгү болуп, өрнөк болуп, ушул кече 1 тонна, 2 тоннадай цемент керек болуп атат деген элек, мына 7000 акча алып келиптир. Аллах таалам ыраазы болсун. Элибизде, журтубузда, ар бир айылда, ар бир көчөдө, ар бир айыл өкмөттө ушундай чыныгы акыреттик, жоомарт, берешен, айкөл ушундай бир достор көп болгон болсун, иншалла. Биз Нургазы ажы менен биргеликте, Нарсулуу эжеке менен биргеликте ушул Чыныгүл эжебиздин үй бүлөсүнүн атынан ушул Кош Төбө айылынын 82-жылкы патриот жигиттерине терең ыраазычылык билдиребиз. Усталарыбыздын акысына дагы көмөктөшүп, аралашып турсаңыздар, өтө жакшы болот, иншалла. Кудай буюрса, кыска убакыттын аралыгында эле фундаментти бир аз күн жедиргенден кийин эле, иншалла, дубалдары дагы башталат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Машалла.